Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Талас областынын Манас району, Покровка айылынын тургундары. Мен азыр Покровкадагы бугор жака келдим. Бугор жакта ушундай бугордун этеги бул жак. Ушу этегине там сатыкка чыгып атат. Мына сиздер көрүп тургандай, мындай жашыл дарбазалуу, сонун кылып жашыл дарбаза кылып коюптур сыртына узунунан. Мына көрүнүп тургандай, бул тамга келиш үчүн тиги центрден Аралды көздөй кетип баратканда мүрзөнү билесиздер, орустун мүрзөсүн. Ошо дагы эле поворотко кайрылып, түп ылдый түшсөңүздөр, мына ушул тамга келесиздер. Мынакей, анда эмесе ичине кирейик. Бисмилла деп кирдик. Буюрса, туугандар, тамдын сырты мындай сложный менен шып алган. Бул жагында киргенде эшик анда сонун арча турат экен. Бул жагында бак, суу бар экен. Бушма экен бул жакта суу. Общий участок 45 сотик деди бул жакта. 43 да, 43 сотик дейт. Бунун этеги, тетиги кара талды көрдүңүздөр. Улак ойнойт. Ошол ипподромго чыгып кетесиздер, ону арыкка чейин, ошол жерге чейин как раз участогу көрүнүп турат. Анан эки тегереги тозулган. Анан телефон номерин экранга калтырып коем, ошол номерге байланышып, анан баасын айтат. Анан бир аз сайын биринчи тамды ичине чейин тартабыз. Ошол мына сыртын көрдүңүздөр, мындай тобоккана бар сыртында. Бул жак погребпи? Погреб, тобоккана. Погреб бар экен бул жакта. Мынакей, тамдын да бул капталынан көрсөтүп коеюн. Погреб, сарайчы, сарай. Бул жак эмне? Эски временный болчу бул. А, сарай кылып коюпсуңар да, э? Сарай да. Сарай экен. Ошол сыртын көрдүңүздөр, анда ичине кирейик үйдүн, э? Түшөргүлө да, кичинекейлер кечтерик болупту. Нормально. Бисмилла деп кирдик үйгө. Киргенде эле бул жак уже чай ичер жер экен, э? Мынакей. Залды көрсөт. Прямой киргенде ана зал, мынакей. Залы. Эшиктин астындагы арча кенен болгондуктан аябай түтөтүптүр. Мынакей, жыты кандай бир сонун арчанын. Жакшы, дубалдар түп түз экен, түп эле. Жүрдүк. Бул жак зал да? Зал бул. Эми кийинки тамга өтөйүк. Бул жер киргенде эле летний турбайбы? Жакшы экен. Азыр бияк отуруңар, э? Бул жерде бала чакам отуруп жатыр. Мына жакта спальня ач, махот. Азыр ачат да эми, мына кирдик буюрса. Бул жагы печка бар экен, өтө жылуу. Мынакей. Баардыгы пол. Жакшы. Бул жак азыр кухня болуп турган кезде, анан бул спальня, э? Спальня. Спальнянын ичи кенен экен аябай. Кенен биякта эле кенен. Кенен экен, жакшы. Күйгүзсүн. Спальня, нормально. Спальня, примерно спальня ошо 5ке 5ке барып калат экен. Чоң эле размер, э? Чоң. Чоң. Буюрса көрдүк анда үйдү. Азыр баасын сурайык, э? Үйдө ошол үйдүн да документи баары жайында, баары жакшы. Азыр туугандар, мынакей 1 200 000 сом сурап атат. Бирок кеми бар да. Ошол номерге байланышып экрандагы баасын бериңиздер. Жери кенен экен. Мүмкүн дагы бирдеке башка там салам дейсиздерби, ушулуп жери кенен экен. Мекен жайы ошол Талас областы, Манас району, Покровка айылында, бугордун этек жагы. Ошол.